Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу адамдар! Аллах субхана тааланын эң негизги эрежеси, бул дүйнөдөгү эң негизги эреже: жакшылык кыласың — жакшылык келет, жаманчылык кыласың — жаманчылык келет. Аллах субхана таала төбөбүздөн баардыгын эсептеп турат. Аллах субхана таала эмне ойлонуп атканыбызды, эмне кыймыл аракет кылып атканыбызды бүт баарын карап туруп, көрүп турат, билип турат. Жүрөгүңдө эмне бар экенибизди билип турат, көрүп турат. Ошон үчүн, урматтуу адамдар, Аллах субхана таалага карап оокат кылалы. Аллах субхана тааланын кыл дегенин кылып, кылба дегенин кылбай жашаш керек да. Сабырдын түбү сары алтын дейт. Эгер сенин башыңа кыйынчылык келип калса, сабыр кыл. Аллах субхана таала жардам берет. Аллах субхана таала көрүп турат, карап турат. Жакшылык, жаманчылыктын баары Аллах субхана тааладан келет. Аллах субхана таала бизди күчтүү кылып атат. Аллах субхана таала бизди күчтүү кылып атат. Аллах субхана таала бизди үйрөтүп атат. Аллах субхана таала таалимгердин таалимгери, билимдүүнүн билимдүүсү. Аллах субхана таала баардыгын билет. Аллах субхана таала бизге азыркы моментте эмне керек экенин бизден жакшы билет. Себеби Аллах субхана таала өзү көрүп турат, өзү карап турат. Ошон үчүн жаманчылыкты аманчылык жеңет. Дайым жакшылыктан үмүттөнүп туралы, жакшылыктан эч качан үмүттү үзбөйлү. Аллах субхана таалага ишенели. Ла илляха иллаллах, Мухаммед расулуллах, ла хавла ва ла куввата илля биллах. Ошондой, урматтуу бир тууган, Аллах субхана тааланын акыйкатынан эч качан тайбагын, чындыктан эч качан тайбагын. Ошондо сен гана жеңесиң, сен гана кыйын болосуң. Сени шылдыңдап жүргөндөр, сага ич тарып жүргөндөр ошондо өздөрүнүн оозун басып, ошондо карап калышат да сени. Атаң көрү, мен туура эмес кылыптырмын, мен ушул убакта ушул адамга жаман ойлоптурмун деп аябай кейип калышат, иштери күйүп калышат. А сен болсо кыйын болосуң. Сен болсо Аллах субхана таала алдында даражаң көтөрүлөт. Ошондой, урматтуу бир тууган.